Yazıcılıkta özün... Madaniyat çöresinin adamları Mengdi Mamazayırva'nın barikesine çoğuluştu. Al kara söz menen poeziyada da, dramaturgiyada da ordun taap, adabiyatka salım koşup jatkanı belgilendi. Çıkarmalarında мында өйдө төмөн жасап берет. Дааналык менен да, дааналык менен элге жугумдуу кылып жасат. Элге жугумдуу, элге сиңе турган кылып жасат. Ушунусу менен да болбосо биздин да көп буга чейин биз кетейин дагы акын жазуучулар көп да коостоп жасат, коостоп жасат, бирок элге жукпайт. Мунун эме чыгармалар элге жугумдуу. Ушуяк менен атактуу. Меңди Мамазайырова тууралуу сөз болгондо көпчүлүк Жолон Мамытовту да эстейт. Чыгармачылыкта үй-бүлөдө бири-бирин толуктап үлгүлүү түгөйлөрдөн болушкан, өмүрлүк жолдошунан 35 жыл мурда ажыраган. Айтылуу издейм сени ырын Мамытов Мамазайырвага арнаганы белгилүү. Касиети бар, сөзү түндүү. Жолон деген жол болсо атадын жубайы болгон. Эжекебиздин бүгүнкү жакшы майрамы. İki zalkar birimleri tarbiyalaştı. Jolonum da uyuyla oturan. Bırak özü Jolon ağaydı ilatkan eten. Sızdatkan eten. İzdetken eten. Hazır izdeyim senin de ukkan kişiler elge şüphete duruşup ketken erdi kaldı. Kaygılığının mumu cazı var. Mına şunday zalkar ecek evizde muşulde sözde aytkın geli vatır. Ecemdin ırlarına imdirge de oğundur çıktı. Tarından şağır degen çağırmasını okuyanlar, dileğen kaldayan kalanı mümkün ötüp, azabın getirip, çının çırkıratıp durup tarın bir cazoda çağırtık işi. Меңди Мамазайырова эмгектеринде турмуштук көйгөйлөрдү көп көтөрөт. Азырда чыгармачылык менен алек болууда. Соңку эмгегин баарекесин утурлап жарык көрдү. Ар заманда өжөр кежир кайсыл эл азаттыгын алмысактан бербеген тирөлүктүн бүткүлөрүн көйдөнгө каткан элдин акын кызы болом мен. Демек мен кыргыздын салт-санасын, нарк нускасын алып жүргөн, ошону жазган, мен элим үчүн ошол теманы жазып жүргөн адамдардын жазуучулардын биримин. Мына азыр көрдүңөр, менин жаңы чыгармам Кайсар кыз деген аутизмге арналган, аутизмди изилдеп жазган романым чыкты. Анан мен жөнүндө Барно Сабирова деген Булук Музас деген китеп чыгарды. Чыгармачылыгым мен 80'ге чыкканы менен азыр аябай гүлдөп прозада, поэзияда, драматургияда бар жогуна гүлдөп турган кез. Мунун бардыгын дем берген менин элим, жерим. Жайдын эң ысык күнү, туулу өскөн үй, ак канаттуу чабалекей, кайгыдан тургуздум сага бир эстелик, турумтай энелер үнү, наристеге арналган хризантема. Таарынган шаар сыяктуу Мамазайырованын эмгектери окурмандарга жакшы тааныш. Калыгул Асанбаев, Чыңгыз Жумагулов, Алатоо 24.